Быйлы оқу жылында абақта жатқан 640 сотталучы билим алғанын жазатқару қызматы білдіреді. Аны ішінде электр шіретуючі, электр жабдуларын тейлеу бойынша электромонтер, бут киім түйгүчі, автослесар, чач тарач ішінің ұстаты, материалдарды күйгізуючі, компьютерлерді оңдуу бойынша ұста, мұздатқыш жана башқа адистиктер бар. Алим номер 16 мекемеде иш алып барган номер 1-чи орто кесиптүү окуу жайынын 12 бүтүрүүчүсү материалдарды күйгүзүүчү адистиги боюнча квалификациялык экзамени тапшырышты. Өзгөчөлүгү сынак түздөн-түз жумуш орундарында кирпич заводунда өткөрүлдү. 640 сотталган адам өз адистиги боюнча иш жүзүндө иштөө жөндөмдүүлүгүн далилдешти. Ошондой эле 9-чу, 11-чи, 7-чи орто жана жалпы билим тууралуу аттестаттар жана күбөлүктөр тапшырылды. Номер 1-чи, номер 3-чү мекемелеринин базасында окуу кластер ачылып, анда 47 сотталган адам 2 айлык тездетилген программа боюнча тигүүчү, жабдуларды оңдоочу сыяктуу адистиктер боюнча билим алышууда.